Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар. Иштериңер болуп атабы, достор? Мына жаям бүтүп, күз келди. Күз, бүгүн 1-сентябрь. Сразу эле суук болуп, бизде уже 19 градус болуп калыптыр эртең менен. Азыр мен шефти күтүп турам, үйүшүп кеттим, уже баягы спортивка кие турган болуп калыптыр, достор. Но мен жашап аткан жерде жанымда мындай жаңгак бар да. Ошол жаңгакка карап, баягы өзүбүздү Арстан кетип атканда жаңгак бар го чоң. Ошо мен көк жаңгак эске келип кетти, туугандар. Көк жаңгактан адамдар болсо, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Бул жолу жаңгактар кандай болуп атат? Мына Кореяда да жаңгактар уже чоң чоң болуп калыптыр. Азыр мен жакыныраак кылып көрсөтөм сиздерге. Бул кичине эле бир эле дарак бар бул ушул үйдүн жанында. Өзүңөр тынчсың.